Баткен облусу боюнча өткөн жылы 108 мал уурулук фактысы катталган, алардын 73'ünün бет ачылып, мал уурдаган кылмышты топтор кармалган. Үйүр менен айдап кеткен же түн катып короолордон уурдалып жаткан мындай кылмыштар чек ара аймактарындагы айыл тургундарын өзгөчө түйүшкө салууда. Биздин аймактык кабарчыбыз Тажикстан менен чектешкен Карабак айылынын жашоочулары менен жолугушуп, алардын маселесин угуп келген. Ушул короодо койлорум турат. Тажиктин солдаттары манерден ашып Şerden kötörüp ketipten jerden men ayaktan çurkap kelip. Bul izi suu ele okuya çekeraga çektiş Karabak aylın turunu Abdisami Baynazarov'un üyünde bolgon. Tün katıp koroodan mal uurdagan çekeraçılar Kocaoyundun saktığı bolbogondo ol jolu kaçışmak. Yeçkinin märe batkan ününü uktum da. Yeçkim tuuba tavu degen koydu. Anan yeşke çıkıp koroo varsam Tajiktin eki saldatı menin koroomdan kaçıp çıkıp ketti de. Anan şu ol Tajiktin saldatını men kuudum olur kaçtı latoktum aşıp kettim. Bunun ayağa cügürüp gülüm. Manet kekese bana temir köprükte turgan iken avtomatlı zarajat etip men özümün kaytıp neme kıldı. Ben granisağa ötüp aralgam yok. Bu aymakta çekera taktala elektegeni menen Tajik Kırgız ayıldarının özlerinin taktaşkan çekeraları var. Muna şunluktan Karabak ayılın turgundarı uğurluk köp bolup jatkan 5 çakırım jerdi tosup berişse degen ötünüştöründe aytıştı. Zastava klavı, kim klavı, beylik şu kelegese şu 3 kilometre bir, 4 kilometre bir kancalık şu tosup berse, setkamen tosup berse biz tınçırağı uktat elekte. Tünümen uyku yok. Özümüz karoğlu olacağız. Muna биздин артыбыздагы каналдын аржагындагы Багыстан деген айыл менен Баткен районуна караштуу Карабак айылыны бул канал бөлүп турат. Өзгөчө түн кирген мезгилдерде мына тажик чек арачылары чек арасы жок жерлерден өтүп келишип кыргыз жарандарын, кой эчкилерин каалагандай сууруп кетишүүдө. Чек арага жакын бул айылдын тургундары түнкүсүн өз короосун күзөтүп чыгышат. Антпесе ары бери өткөн тажик жарандары короого чейин кирип малын уурдап кетишүүдө. Бүгүнкү күндө ошол чек ара аймагы менен чектешкен биздин айылда 15 факты болду да. Тажик республикасынын атуулдары кылмыш кылган бул боюнча аныкталып, бүгүнкү күндө ошол Тажикстанда кармалып, өзүнүн жазасын алып, өздөрүнүн Тажик Республикасынын кылмыш жаза кодекси менен бүгүнкү күндө 3 атуу камалып, анын камалып өзүнүн жазасы менен алып чыкты да. Жергиликтүү бийлик да, милиция кызматкерлери да көңүлү өткөн көйгөйлөрдү жакшы билет. Жардам берели деп элдик кошундар түзүлгөнү менен Карабак, Көкташ, Таш, Тумшук сыяктуу чек ара айылдарында бул көйгөй чечилбей келет. Муну ошондон жергиликтүү тургундар биздин чек арачыларда чек ара тилкелерин айланып турушса дешет. Адылбек Акматов, Жекмазайтуулу, коомдук 1-канал, Баткен району.